Саламатсыздарбы? Менин атым Аида. Ушул видеону көрөрдүн алдында ушул каналга жазылып, коңгуроону басып жана лайк коюп койсоңуздар, мен сиздерге ыраазычылыгымды билгизем. Аффирмациялар. Аффирмацияларды сиз ырастоо деп дагы түшүнсөңүз болот. Бул терс программанын маанисине карама-каршы келген оң сөз. Ырастоонун жардамы менен терс ой формаларын жок кылууга болот жана ошентип негативден да арылууга болот. Мен сизге мээни, аң сезимди ийгилик, кубанычка, сүйүүгө жана бактылуулукка кайра программалоонун күчтүү курсун сунуштайм. Бул жөндөөлөр сиздин аң сезимдин вибрациясын жогорулатууга жардам берет. Бул сиздин жашооңуздун баардык деңгээлин жакшыртат. Бул программа 21 күнгө эсептелген. Бул энергоборборлор менен байланыштуу, башкача айтканда, 7 чакра. Ар бир чакрада 3 күн иштейбиз. Ар бир чакрага ыңгайлашкан аффирмациялар жазылды. Эртең менен сиз 7 жолу жана жатаардын алдында 7 жолу кайталаңыз. Ар бир чакрага көңүл буруңуз. Мисалы, Муладхара чакрасы эртең менен жана кечинде 3 күн катары менен кайталайсыз. 3 күндөн кийин кийинки чакра Свадхистана чакрасы башталат. Аны дагы ушинтип улантасыз. Ошону менен 7 чакра аягына жеткенде 21 күн өтөт. 21 күндүн ичинде сизге, сиздин аң сезимиңизге жаңы жакшы адаттар, адептер, жакшы энергиялар сиңип баштайт. Сиз мен менен бул аффирмацияларды кайталасаңыз болот, же болбосо жазып да алыңыз. Муладхара чакрасы. Мен ар бир кадамымда ийгилик жана гүлдөп өнүгүүнү каалайм. Мен күчтүү жана жөндөмдүү адаммын. Мен өзүмдү өткөндөн, кеткенден, коркуу сезиминен, ачуулануудан, өзүмдү күнөөлөгөндөн жана оорудан бошотом. Мен жашоону жакшы көрөм. Мен тоскоолдуктарды оңой эле чечип жеңемин. Оңой чечим чыгарам. Ар дайым иш-аракет кылууну билем. Мен ар дайым коопсуздуктамын. Мени коргогон чоң күчтөр жана бийик жогорку энергия бар. Мен ар дайым мыкты, жигердүү жана жашмын. Бардык жетишкендиктерге ар дайым күч-кубат менен жетем. Керек болгондо ар дайым энергиямды туура бөлүштүрө алам. Свадхистана чакрасы. Мен өзүмдү жакшы сезем. Мен жашоомду баалайм жана колумда болгон нерсенин баарын баалайм. Мага жакшылык, бакубатчылык жана молчулук ар дайым келип турат. Эс алып, жаңы күндөн, жашоодон ырахат алам. Мен мурунку жашоомдун бардык сабагын, тажрыйбаларын оңой үйрөнүп өздөштүрүп, аларды өзүмө пайдалуу жана жакшы жакка бурам. Күн сайын жашоом жакшырып бара жатат. Менин кыялдарым жана каалоолорум аткарылат. Мен акылдуу жана келбеттүү, жакшынакай адаммын. Акча мени жакшы көрөт жана керектүү өлчөмдө жана андан да көп келип турат. Мен жашоомо жана өзүмө ишенем. Мен бул дүйнөдө, мен дүйнө менен дагы шайкешмин. Жашоону оңой жана кубаныч менен өткөрөм. Мен уникалдуу, чыгармачыл адаммын. Өзүмдү баалайм, жакшы көрөм жана сыйлаймын. Мен өзүмдү сезимдерге жана эмоцияларга ачып, белектерди кабыл алууга, ырахаттанууга жана сүйүүгө мүмкүнчүлүк берем. Манипур чакрасы. Менин колуман баары келет. Менин кыймыл аракетим Эркин жана так. Мен ишенимдүү адаммын. Мен эч кимден коркпойм жана кырдаалдан, коркуу сезиминен арылам. Мен толугу менен тынчмын. Мен эртеңки күнгө ишенем. Кандай гана кырдаал болбосун, оңой жол жана туура жол таба алам. Азыркы учурда мага эмне керек болсо, мен баарын так билем. Мен өзүмдүн кынтыксыз бүтүн экенимди билем жана башка адамдарды мен баалаймын. Баары мени урматташат жана баалашат. Мен ар дайым коротконумдан да көп акча табам. Мен баардык төлөмдү убагында төлөймүн. Мен документтерге такмын. Менин баардык иш аракеттерим менин жыргалчылыгыма багытталган. Мен өзүмдү жакшы көрөм жана туура кабыл алам. Мен чексиз мүмкүнчүлүктөргө тоскоолдуктарды жок кылам. Мен жаңы нерселердин баардыгына даярмын жана үйрөнүүнү жакшы көрөм. Мен башкалардын ийгилигине кубанам. Башкалардын гүлдөп өнүгүшү — менин жыргалчылыгымдын күзгүсү. Мен бир гана жакшы жаңылык менен гана бөлүшөмүн. Мен ийгиликке умтулам. Анахата чакрасы. Мен өзүмдү сыйлайм. Мен ойлорум менен тынчтыкта болом. Мен өзүмө сүйүү менен кам көрөм. Жашоодо жеңил жашайм. Менин ой жүгүртүүм тартип жана гармония менен мүнөздөлөт. Мен аалам менен шайкешмин, гармонияда жашайм. Күн сайын эртең менен ыраазычылык менен ойгоном жана кубанычтамын. Менин оюм, жүрөгүм жакшылыкка гана толгон. Менин каржылык колдонуум баардык каналдары ачык. Колумдагы баардык ресурстарды акылдуулук менен колдоном. Менин кирешем ар дайым көбөйүп жатат. Аалам, жаратканым мени жакшы көрөт жана анда мага керектүү баардык нерсе бар. Мен өзүмдү кечирем. Мен баарын кечирем. Мен эркиндиктемин жана коргоодомун. Башкаларды кандай болсо, ошондой кабыл алам. Мен баардык үмүттөрдү аткарам. Сүйүү мага ийгилик берет. Мен үчүн азыр жакшы нерселер кадимки жана табигый нерсе болуп калды. Вишудху чакрасы. Мен дайым жакшы жакка өзгөрүп турам. Турмушумда мени жакшы гана жашоо күтүп турат. Баардык жашоомдун ар бир мүмкүнчүлүгүндө мен үчүн чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Мен жеңил ойлоном, өзүмдү сыйлайм. Мага эч ким жана эч нерсе жолтоо болбойт. Мен уникалдуумун, чыгармачылмын, таланттуумун. Мендеги ачыла элек ресурстар, энергиялар, асыл касиеттер жаңыдан ачылып баштады. Менин позитивдүү ойлорум, кыялдарым, үмүттөрүм ишке ашты. Азыркы учурда менин иш аракетим эң туура жана натыйжалуу. Мен өзүмдү жана башкаларды күнөөлөбөйм. Мен өз күчүмө таянам жана өзүмдүн жашоомдогу жоопкерчиликти кубаныч менен кабыл алам. Ажына чакрасы. Мен болуп жаткан нерселердин баардыгын так көрүп жатам. Мен өзүмдүн ички үнүмө ишенем. Менин өзүмө ишеничим мага ийгиликтерди алып келет. Мен жүрөгүмө жаккан нерсени кылам. Эмне кылсам, ошону жакшы көрөм. Менин ой жүгүртүүм тартип жана гармония менен мүнөздөлөт. Мен оңой жана кызыктуу идеяларды жаратып, өзүмө жаккан идеяларды өздөштүрөм. Мен баардык муктаждыктарды жеңил чечем. Азыр мен үчүн бул ырахат процесси. Мен азыртан кыймылдап баштайм. Ар бир аракетим мага ийгилик алып келет. Мен кыялыма карай алгачкы кадамдарды жасоого даярмын. Мен муну кубаныч менен жана жеңилдик менен жасайм. Сахасрара чакрасы. Мен бармын, мен тирүүмүн, мен дем алып жатам, ушул да жетиштүү. Жаратканым менде болгондун баардыгы үчүн ырахмат. Менде болгон бардык нерселер үчүн сага ыраазымын. Мен ааламдын чексиздигимин. Мен толук ийгиликке жетүү үчүн менде баары бар. Мен өзүмө ишенем. Мага жашоо процесси жагат жана мен ар бир көз ирмемден ырахат алам. Ар бир жолуккан турмушумдун бурулушундан ийгилик жана гүлдөп өнүгүүнү каалаймын. Менин баардык тилектерим орундалды, кыялдарым дагы аткарылды, муктаждыктарым канааттандырылып жатат. Аалам, жогорку энергия, Жаратканым толугу менен сөзсүз жана мени толугу менен колдойт. Мен ааламдын кереметимин, мен дүйнөнүн мүлкүмүн, мен Кудайдын белегимин. Каалаган убакта эмнени билишим керек болсо, мен жооп таба алам. Бардык суроолорго Кудайдын акылынан оңой жооп ала алам. Кыйынчылыкты таштап, өзүмдүн ички Кудайдын акыйкатына таянып, оңой иш кылам. Мага керектүү нерсенин баардыгы өз убагында жана баарына ыңгайлуу учурда келет. Бардык чектөөлөрдү таштадым. Баары бул дүйнөдө мүмкүн. Ар бир нерсенин аягы ар дайым жаңы нерсенин башталышы. Сиз ушул 21 күндүк аффирмацияны айтып жана өзүңүздүн турмушуңузга эң жакшы адептерди, энергияны киргизсеңиз, сиз чоң ийгиликтерге жана өзүңүздүн ой максатыңыздарга оңой жете аласыздар. Мен сиздерге эң жакшы жашоону жана ийгиликтерди каалаймын.